Асанбек Стамовдун «Чүй баяны» аттуу повести. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Ошол жайда Дыйканбектин балдарды тарбиялоодогу өзүнө гана таандык бир методу болду. Ал балдарды ээрчитип алып, талаадан талаа кыдырып, кирип жаткан чүй суусунун аркы үйүзү менен берки үйүзүнө кулач уруп чыгып, коркок балдарга сүзүүнү үйрөтүп, сары жылан, кирпи, бака, айтор ар кандай айбанаттардан кармап келишип, кала берсе көк мелжиген чынар теректердин учуна чейин чыгып барышып, бири-биринен шамдагай, коркок эместигин мактап, ал эми жайдын айлуу түндөрү балдар болуп жаңы чабылган чөптүн үстүндө эшикте уктап жүрүштү. Үйүр алышкан балдар да Дыйканбектин жанынан карыш жылышпай, жайдын айлуу кыска түнүндө көпкө чейин уктабай, не бир коркунучтуу жомоктордон кеп кылышып жата беришчү. Ошол кезге чейин Дыйканбек бирге иштеп жаткан Айнанын ал жерде бар экени менен иши жок сыяктуу көңүл бөлгөн эмес. Кала берсе эртели кеч саламдашкандан башка сүйлөшүп да койбой, Айна да бул түркөй жигитти капарына албагансып, сыр бербей жүрсө да, аны сыртынан тымызын тиктеп, акырын үшкүрүнүп, жигиттин кыял жоругунун көп жагы өзүнө жакпаганы менен, анын башка жигиттердикине окшобогон мүнөзү келинди бара-бара кызыктырып, ой дүйнөсүн бийлей баштаган. Кыялынан кетпеген бул ойду Айна көпчүлүк убакта өзүнүн оолактатуунун да айласын кылды. Анан кантсин, ашыктык деген эрикке баш ийбеген табигый күч экендигин ал жаңыдан туя баштаган. Анткени ал бир эрден чыкканына карабастан, чыныгы махабатты башынан өткөрө элек болчу. Айна бала чагынан ачылып катуу күлбөй, түнтүрөк өстү. Бой тартып жогорку класстарда окуп жүргөндө да өзү теңдүү кыздарчылап, боз балдарга ашык болуп, алардын жазган катына каректери кадала, нымшыган, бети албырган кези болгон эмес. Ырас, Айнага эрте эскирип, курбу кыздарынын обужок чоёктогон күлкүсүн, боз уландарды көрүп көзүн сүзүп же алар менен кубалаша кеткен учурун көргөндө, силердин атыңарды окуучу дейт, силерди кыз дейт, көп жалжактабагыла деп зекип, өзү да ошол жоругуна жараша тийишкен боз балдардын адебин бере муздай мостоюп койчу. Ал университеттин 1-курсун бүтүп, айылына каникулга келген жылы көчөнүн башындагы кызыл жүз жылкычы Алмамбет ала качып кетти. Айна 10-класста окуп жүргөндө ал далай кат жазып, кыздан жооп ала албай, кээде жоргосун тыбырчылатып үйүнүн жанынан өтчү да, терезесинин көзүн албай, бирөөлөргө калп эле бак-бак унчугуп, алган эмес бир жолу той тамашада ала качып бараткан көк бүрүсүн Айнанын ачык турган эшигинин босогосунан ашыра таштап кеткен. Ошондо төбөсүнөн буу чыгып, кыл чайнаган Алмамбет Айнанын энесинин батасын алып, өпкөсүнө батпай, жоргосунун оозун дүкөндүн алдына барганда гана бир тартып, бир шише аракты чалкалай түшүп оозунан жутту да, ошол боюнча жоргонун жалына оңду-солду чайып алып, арака, кыялга мас боло, Кара Коонун жылгасындагы бир үйүр жылкысына жетип токтоду. Ошо боюнча таң атканча кырдан кыр ашып, кирпи кирмебей ичинен Айна буйрбаса да менин катыным болосуң деп өзүнө өзү ант берип жатты. Айткандай эле ал кечкурун Айнанын сууга барган жеринен 2 жолдошун ээрчите чыккан Алмамбет үйүн көздөй жетилип жөнөгөн. Бул өлөрман жигиттердин далалатына Айна каяша айтып, ачууланганы менен алар азыр өз билгенин бербей тургандыгын билгенден кийин Алмамбеттин үйүнүн босогосун аттаганча көп каршылык кылган жок. Алардын жоругуна бир чети Айна мыйыгынан күлүп, шылдыңдап баратты. Чыны менен эле алы качып бараткан жигиттердин жоругу кыздын өзүнө тамашадай көрүндү да. Кезегинде аларды карап, уят болуп каласыңар, кое бергиле деп эскертип коет. Ушул боюнча барып эле унчукпай жоолук салынып отуруп калбасын билген Айнанын ачуусу кайнап, айткандай эле Алмамбеттин үйүнүн босогосун аттаары менен башына жоолук салабыз дегендерди жанына жолотпой катуу жаңжал салды. Жанына келгендерди беттен алып, айылдын барктуу байбичелеринин да сөзүн уккан жок. Айтор жигиттин урук туугандарынын намысы келип, айлалары курганда кабар кыздын энесине жетти. Кызы башына жоолук салынбай ошол боюнча үйгө келсе өзү да жаман аттуу болуп,
жигитти да сөзгө сындырып салттан чыгаарын, куттуу үйдүн каргышына калаарын билген кексе ырымчыл кемпир таягын сүйрөп жаңжал чыккан жерге жетип барды. Эшик алдына топтолгон калың эл бир айткандан кайтпаган кайраттуу кемпирге жалынып жиберишти. Айланайын байбиче, түптүү журттун салтын бузбайлык, ата бабанын салтын бузбайлык, арбактардын кусуру урбасын, уулубуз кепке кемтик болбосун, үйүбүздөн кут кетпесин. Абийирибизди жаап кетиңиз, батаңызды берип кетиңиз. Уулубуздун кылдай кемтиги жок. Өзүңөргө кол бала болуп берет. Башыбыз тартуу. Кутмандуу байбиче, батаңызды бериңиз. Туш-туштан чыккан үндөргө жооп бербей, кемпир аза таягы менен 40 жерди бир ура унчукпастан ичкери кирип кетти. Баятан бери чачы башы үрпөйүп, адамдык намысын кое бербей каарына келип калчылдаган Айна энесин көрүп кубанды. Көп душман менен жалгыз согушуп жатып, алсыраган эрге жардам өз убагында келгендей, өчүп бараткан үмүт тутанып, шайдоот боло түшкөн Айна энесин көрүп, аны көздөй талпынды. «Апа!» деди аптыга. Жүзүнөн суру качкан энеси өзүн көздөй талпынган кызынын назарын сындыра кагып таштап, ишенимдүү жана ачуулуу сүйлөдү. «Көк беттесе, эмнеге куттуу үйдүн босогосун аттап алып чыр чыгарасың? Ырас, босого аттагандан кийин маңдайыңа жазган ушул экен деп бек отур. Таш түшкөн жеринде оор, эрге тийбегенде жерге тиймек белең. Акыры барар жериң эр, өз ырыскыңды өзүң кыйба, уктуңбу? Кайра келем деп экиленет экенсиң, бетиңди тилип таштайм. Босогону бир аттагандан кийин артыңа кыл чайба. Болду, жетишет. Көшөгөнгө көрсүн». Айнанын энеси Канышбекти мурдатан эл кадырлай турган. Анын жөн билгилиги, кайраттуулугу жакчу элге. Ушул жолку жоругунан кийин кемпирдин даңкы ого бетер чыгып: «Айланайын касиеттүү эне, сен жөнөкөй адам эмес, аялдын сырттанысың. Баскан изиңдин касиетинен айланалык», дешти жигиттин туугандары. Ошентип эл ичинде бул сапар кемпирдин жылдызы дагы бир жолу көтөрүлдү. Айна энесинин сөзүн эки кыла албай, ошол боюнча келин болуп калды. Кыздын өзөгү өрттөндү, муңайды. Санасында кири жок мөлтүр булактай Айнанын жылдызы төмөн түшүп, көңүлүнө жат Алмамбеттин аялы болду. Ал өзүнүн аялдык гана милдетин аткарганы болбосо, жүрөгү ошол боюнча жылыган жок. Баягы кыз кезиндеги суз мүнөзү келин болгондон кийин ого бетер түнөрдү. Жылкычы жигит аялынын жүрөгүн жибите албай, ал өзүн да, Айнаны да бактысыз кылды. Бирок экөөнүн ортосунда чатак да чыккан жок. Кайдыгер муздак жүрөгү жибибесин билген Айна ошондон 2 жылдан кийин кечинде жаздыкка жаңыдан башы тийген күйөөсүнө: «Алмамбет, сен экөөбүз бактысыз турмуш сүрүп жатабыз. Ушуну түшүнүп жүрөсүңбү?» деди. «Башында эле айттым эле, болбой койдуң, өзүң күнөөлүүсүң. Мен сага бул дитим менен бала төрөп бербейм. Бүт дилим менен берилип аял да болбойм. Ушул кезге чейин сага бир дагы эркелеген жокмун, бир да жолу жибиген жокмун. Биздин отубуз күйүшпөй калдык, бирге тура албай калдык, бири-бирибизди кыйнашпайлык». Айнанын бул оюн Алмамбет түшүндү. Алар чатакташпай ажырашышты. Булардын бири-бирине өйдө карашпай жүрүп эле ажырашып кеткенине Алмамбеттин туугандары түшүнгөн жок, эл да түшүнгөн жок. Ушунун баары жөнүндө кызынан бир ооз укпаса да Канышбек эне түшүндү. Бир кездеги кетирген катачылыгын билип, ал өз ичинен кейип да жүрчү. Ошондон кийин кызы Айна да энеси менен сырдашпай, энеси менен ичинен күптүү болуп, кызына чындап боору ооручу. Ал бир жолу колуна келген Айнанын саамайынан сылай муңайды. «Убалыңа калдым, бекер кылыпмын, каралдым. Мен куруюн, экинчи жолуңа бөгөт болбойм. Эми таалайыңды өзүң тап. Кандай кылам десең өзүң бил, жол сеники». Чачы куудай болгон энесин ошо замат кучактай калып Айна ыйлап жиберди. Ошондон кийин ал энесинин күнөөсүн кечип койгон. Ошентип көптөн бери Айнанын издеп жүргөн, күтүп жүргөн кишиси Дыйканбек эле. Бирок Айна өзү күткөн, өзү издеген кишинин келбети, мүнөзү Дыйканбектикиндей болот деп ал эч качан элестеткен эмес. Ошондуктан ал жүрөгүнө тынчтык бербеген кыялына ишенбей, көпкө чейин ошол ойдун тегерегинде алып турушту. Бирок Дыйканбек күндөн күнгө санаасын бийлеп,
Ан сайын жигит келинге кенедей да көңүл бурбай, Айна ошого ызаланып, туталанып, жигитке ачуусу келип жүргөн. Нечен жолу бул менменсинген жигитти кагып таштап, бугун чыгаргысы келген Айна кайра эле жанына келген Дыйканбекке жагынуунун айласын таппай бөйпөңдөп, алдына тамак ашын жайнатып, бат эле мурдагы ачуусу тарап кетчү. Ошондо да Дыйканбек алдына койгон тамагын унчукпай жеп, анан акырын рахмат айтып ордунан турат. Бул жолу да Дыйканбек түш ченде балдар менен кирип жаткан чүй суусуна түшүп келишип, эмки жумада Шамшы капчыгайы тарапка жүрүшкө чыгаарын айткандан кийин балдар жан алыга албай сүйүнүп, палаталарын көздөй уктаганы кетишти. Ошол учурда өңү кумсара четте турган Айна Дыйканбектин жанына басып келип: «Сиз эмне үчүн мени менен акылдашпайсыз? Эмне үчүн өз билгениңизди иштейсиз? Мен дагы сизге окшогон тарбиячымын. Балдар бирдеме болсо мен дагы жооп берем. Сиз педагогдук этиканы сактабай жатасыз. Мен иштен четтетип койдуңуз», деп үнү дирилдей ыйлап жиберип, өз палатасына чуркап кетти. Адегенде Дыйканбек эмне дээрин билбей турган ордунда селдейди. Чын эле бир чоң чекилик кылгандай, күнөө кылгандай сезди өзүн. Айнанын ыза болуп ыйлаганын чын себеби балдарды тарбиялоого байланыштуу эмес болчу. Ал көптөн бери ичине жыйып жүргөн бугун сыртка чыгарды. Ал келиндин жүрөгүндөгү куса болуу ый эле. Ал жүрөккө тынчтык бербеген сагынычтын, күтүүнүн, ашыктыктын ый эле. Бул ый качандыр бир кезде чыгыш керек болчу. Ал ый сыртка чыкмайынча Айнанын жаны жай алмак эмес. Муну Дыйканбек кайдан түшүнсүн? Кызык, жаштык, ашыктык дайыма кез келбейт, төп келбейт, ал дайыма кайчылаш өтөт. Бир жүрөк сен деп соксо, экинчи жүрөк башка деп согот. Эгер эки ашыктын тилеги дайыма бир жерден чыгып, алар бирге өмүр сүрсө, анда ашыктардын деми дүйнөнү куюкалап жибермек. Ошондуктан табияттын өз таразасы бар. Ал дайыма эки жалындаган жүрөктү бирине бирин коштойт, теңдеп турат. Бул өмүрдүн улуу закону бу деп ойлойбуз. Эсин жыйган Дыйканбек Айнанын артынан ала чыкка чуркап кирди. Ал ошол учурда бетин басып кадимкидей ыйлап отурган. Ыйлаганда сулуу боло түшкөн жүзүнө ый жарашкан аялдар да болот. Айна ошондой аялдардан экен. Ушул жерден ал биринчи жолу Айнаны байкады. Ал демейдеги көрүп жүргөн Айнага такыр окшош эмес болчу. Бул татынакай аялды мурда эмне үчүн көргөн жокмун деген кыязда Дыйканбек Айнанын жанына барды да акырын чачына колун тийгизип жалооруп жиберди. «Ыйлабачы эми. Чекилик менден кетиптир. Экинчи антпейм. Мындан ары сага акылдашпай иш кылбайм. Ишенип койчу Айна. Кечирип кой мени. Көрдүңбү, мен мойнума алып жатпаймынбы? Айттым го, экинчи сага акылдашмайынча эч нерсе кылбаймын». Жигиттин үнү жумшак, назик чыкты. Бул сөздөрдү Дыйканбек эмнегедир чын дилинен айтты. Ал карындашына мамиле кылгандай жылуу сүйлөдү. Чынында эле дилиндеги бир уюп жаткан мээрим ойгонуп, Айнанын жумшак кара чачына колу тийген сайын бүткөн бою калтырап, качандыр бир унут калган сезим ойгонду. Ан сайын Айна шолоктоп ыйлай берди. Көкүрөгү жибип кетти. Ал накта таза аялдык абалына эми келди. Жигиттин колу толкусун калтыратты. Ал ого бетер жибип, мындай акыбалга келгендигине өзү да таң калып, дүйнөнүн кенендигине, дүйнөнүн сонундугуна, акыры келип махаббат деген ыйык, назик нерсенин бар экенине көзү жетти. Эми ал тагдырына ишенип, Дыйканбек ушул калыбын бузбай, жанынан карыш жылбоосун самап, ага таалайдын бүлбүлдөгөн учкуну жылт эткенсиди. Ошол күнү Айна өзүнчө эле кокусунан олжого туйтунган адамдай кубанып, Дыйканбек экөөнүн ортосунда жакындашуу, түшүнүшүү башталгансыды. Дыйканбек бара-бара Айнага үйүр алып, аны кокусунан таарынтып албайын дегенсип, ага чеберчилик менен мамиле кыла, бирок жигиттин сезиминде сыйлоодон башка ой жок болчу. Айна болсо азырынча тагдырдан мындан башканы күткөн эмес. Эми келиндин түнтүрөөк мүнөзү ачылгандай, жүрүм-туруму тыккан, өзү да ары шайдоот тартып, өңү ажарлана сулуу боло баштаган. Ошентип дүйнө ажайган жүзүн ача, көңүлү куунак жүрүп жаткан жигит бир күнү эжеси сонодон катары менен 3 кат алып, жүрөгү опкоолжой ал каттарды окуганча шашты.
Эжесинин алгачкы 2 каты алда качан келип, Дыйканбектин жаңы адресин тапканча почтальонду арбыныраак кармалып калгансыйт. 3 катты эжеси кечээ жакында гана жазса керек. Мурдагы 2 катында сону аны жайкы каникулду Ысык көлдүн боюнда өткөргөндөн кийин районунун убадасы боюнча айылындагы орто мектепке которулуп алуусун өтүнүптүр. Андан ары өзүнүн көптөн бери ооруп жүргөндүгүн, айрыкча башы ооруп, түнү бою уктабай чыгарын, жалгыз бойжаны чарбасын күтүүгө кубаты жетпей, анан калса иши да кычап, керели кечке аягы талырын. Эгерде Дыйканбек бияка биротоло келип, туруктуу орун алып, үйлөнсө тилеги кабыл болгон соно жылас алгырдын дүкөнүн өткөрүп берип, тынч өмүр сүрүүнү гана эңсеп жүргөндүгүн айтыптыр. Акыркы убакта жашы 2 мүчөлүүдөн ашып калган Дыйканбектин келинчек алышын соно көбүрөөк эскерте баштаган. Ал эми Арукеден ажырагандан кийин үйлөнүү Дыйканбектин санаасына кирбей турган иш экендигин ал кайдан билсин? Эжесинин адепке 2 катын окуп алып, ар качан турмушка нааразы, ар качан оорулуу экендигин жазат деп ичинен күңкүлдөгөн Дыйканбек эми анын 3 катына көз жүгүртүп чыккандан кийин калчылдап тердеп кетти. Басмырт көрүнгөн жигиттин мынчалык ачууланганын мурда эч ким көргөн эместир. Ирдүү тамгалар менен жазылган катты ал тоголоктой чеңгелинен мыжыгып, кекиртегиндеги күрөө тамырларынан өйдө кызарып, чок басып алгандай тыбырчылап ары бери басып жүрдү. Дыйканбектин анчалык ачуусу келгендей, эжеси катында эмне жазды экен дээрсиңер. Ашыкпагыла, окуучуларым. Анын сырын азыр билесиздер. Мен аңгеменин жипке тизген шурудай өз кезеги менен улануусун жакшы көрөм. Инисинин жайкы каникулда келбей тургандыгын билгенден кийин сону абдан капа болду. Анан кантсин, көзгө басар инисинен башка анын карманаар, сыйынаар кимиси бар? Чачына ак кирип, жашы 50-үнү таянып калган ага мына мынча дүйнөнүн заңгыраган там, шагы ийилген алма бактуу короо жайы, бодо жана майда жандыктын кереги канча. Ырас, жалгыз башына мынча мүлктүн бир тыйынча кереги жок. Өзү айткандай өлсө көрүнө ала кетпейт. Ушунун баарын ал иниси Дыйканбек үчүн жыйып жүрбөйбү? Дыйканбек эжесинин ошонусун түшүнсө боло. Анын ташпоорлугуна ичи күйөт. Дыйканбектин үйүнө келип даяр тамак ашын гана жеп, бир аз кашында болсо сонуга ошол медер. Кыскасы, аны жүрөгү Дыйканбектен бир тууганчылык сыйды талап кылып жаткан. Эми ал келбесе жайды жайлата кантип чыдайт? Кантип күн көрүп, кантип таң атат? Ачууга жеңдирген сону кантсе да инисинин сесин алып коюуну чечти. Боз жигиттин курагындагы Дыйканбек ал үчүн баягысындай эле бала боюнча болчу. Ошондуктан өзүнчө буркан-шаркан түшө отуруп, эгерде ишиңди өткөрүп берип айылга келбесең, катуу жаңжал чыгат. Ташпоорлугуңду, адамкерчилигиңдин жоктугун айтып үстүңөн арызданам. Райондун чоңдоруна чейин кирем. Болбосо газетага ачык кат жазам. Коомчулук алдында абийириң кетет, дептир. Мына ушинтип коркутса эле инисин жетип келет деп ойлогон. Ал сүйүүнү, сыйлоону мажбурлоого болбой тургандыгын билген эмес. Сону ушул жерден жаңылып, бир сурду инисинин көңүлүн оорутуп алды. Ошондон кийин ал өзүнүн жазган каттарына бейик көңүл мамиле кылаарын билген жок. Айткандай, караманча көшөрүп, ачуусу келген Дыйканбек эжесинин ал каттарынын бирине да жооп жазбай, балдарга берген убадасы боюнча Шамшы Капчыгайын көздөй походко чыгып кетишти. Тоого келгенине 2 күн болгон. Алар шараккан суунун боюндагы кордончунун тамынын жанындагы карагайлардын арасына палатка тигип алышкан. Тоо суусунун шары Капчыгай ичине күндүр-түндүр тынчтык бербейт. Буурчактай көк мөлтүр тамчылар жээкти көздөй серпилип, октос берген чоң суу жолундагы үйдөй таштарды күбү менен келип сүзгөндө Капчыгай ичи теңселе түшкөн сүйт да, анан төмөндө ак шаркыратмалар быж-быж эте кайнап, бирде көкирим аңтарылып, тиктеп отурган адамдын кумарын жаза миң кубулат. Суу ушунчалык муздак болгондуктан ууртап көрсөң тишиң какшайт, колуң салсаң муздактыгы сөөгүңө жетет. Капчыгайдын күнгөй тескейлери жашыл карагайлуу черлер. Суу боюндагы майда саздактардын тегерегине бүтүндөй төөнүн таманындай чемирчек, таруудай майда жөргөмүштөр өсүптүр.
кичине эле төш таянган адам жыттуу балтыркандын арасына сүңгүп кирет. Андан ары коонун ичи менен атчан бастырсаң, ат кулактан көрүнө турган эмессиң. Кызыл аскалардын түбү солкулдаган ышкындарга толтура. Бир жолу Дыйканбек Айна экөө кордончу менен биргелешип, окуучулардын походко чыгуучу маршрутун түзүп жатышканда балдар агай, тетигини караңызчы деп чурулдап жиберишти. Көрсөткөн жакты карай салган Дыйканбек жарым чакырым төмөнтө карагайлуу беттен бейик капар түшүп келаткан ээликтин кыпкызыл куранын көрдү. Торпоктой кыпкызыл ээлик эки жагын сергек карап коюп, дарыяга жетип токтогондо жээликкен балдар кыйкырып орундарынан тура калышты эле. Дыйканбек аларды тыйып койду. Эки жагын бир аз карап туруп, сууда моокуму канганча шимирген Кайберен шашпай, кайра мурдага келген жолу менен кыялай, карагайлуу черге кирип кетти. Бул жерде элик көппү? Деп сурады кордончудан Дыйканбек. Суу ичкени келген элик эмнегедир анын да делебесин козгоп койгон. Эликтен көмө жок, кордончу кебелбейт. Атууга уруксаат эмес. Анын үстүнө мен өзүм бияка мылтык көтөрүп келгендерди жакын жолотпойм. Мылтык үнүн укпагандыктан эликтер да адамдан көп чоочубай калды. Өзгөчө эликтер тетигил жашыл коктунун алкымындагы бадалдын арасында көп. Чарчыктары жаш, ошондуктан бияка көп келишпейт. Кордончу менен Дыйканбек эртеси таң кылая электе ууга чыгышты. Көктөгү жылдыздар суюлбай, капчыгай өндүрүндө муздак шамал жүрүп туруптур. Дарыянын шаарынан сүйлөшкөн сөздөрү араң угулат. Кечээки макулдашкан боюнча кордончу бүлбүлдөгөн шиш чокуну жаңсай бакылдап койду. Бет алдыңдагы шиш чокуну кароол кылып жүрүп отурсаң, түз эле мен айткан жашыл коктунун алкымына барып такаласың. Коктунун алкымы өтө кууш. Күндүн муруту чачыраганча ошол кууш алкымды басып отуруп калсаң, мен коктуну өрдөй тик өйдө чыгып, сен тарапка эликтерди үркүтүп берем. Бирок тандап ат уулум. Балалууларына тийбе. Балалуулары өзү деле эң артында чыгат. Сен баштап чыккан Куранды кое берип экинчисин ат. Коонун алкымына чыга берген жерде бир түп долоно бар. Долононун жапсарында турсаң эле баары алаканга салгандай көрүнүп турат. Мына бул кыр менен гана жүрүп отур. Кыр сени түз эле жашыл коктунун алкымын алып барат. Сен жеткенче мен өзүм да эликтерди айдабайм. Айдаган ченде эликтердин бара турган андан да башка жолу жок. Коктунун эки жак бети тик жаламазуу. Аны өзүң да көрөсүң. Мерчемдүү жерге жеткенде аска ылдый аяктай таш кулатып жибер. Ошондо мен сени жеткен экен деп түшүнөм. Кардончу айткан кароол дөбө кол созсо жетчүдөй көрүнүп, Дыйканбек ал жерге бир чай кайнатымда чыгып барчудай сезди өзүн. Төш таяна жүрүп отуруп, кырга жармаша бергенде жону башынан чыпылдап тер ага баштады. Дыйканбек тоого чыгуу канчалык кыйын болсо, тоодон түшүү ошончолук азап деп айткан карыялардын кебин эске түшүрдү. Ал улам чекесинин терин шыпырып коюп, кырдын туу белине жеткенде жерге жарык кирди. Анын болжолу боюнча мындан арыда 1 сааттык жол бар. Булоолонуп тер чыккан төшүн ачып таштап, ак карлуу чоку ылдый соккон муздак желге көкүрөгүн тоскондо, Дыйканбектен бир бута атым эле алыс жердеги кызыл эңилчектүү таштын үстүнө кекилик секирип чыгып сайрап жиберди. Бул короз кекиликтин башкаларга «Тургула, таң атты» деп айтканы болсо керек. Ошондон кийин жоргологон кекиликтер куушуп чыгып, бири таш үстүнө чыгып сайраса, калгандары биринен бири ашып, ой тарапты көздөй кетип жатышты. Баарынан да Дыйканбекти таң калтырган чилдер эле. Кызыл тумшук чилдер анча алыстабастан аны таң калгандай тиктеп турушту да, өздөрүнө зыян кыла турган ниети жок экендигин билишкенден кийин бетегелердин түбүн чокулап оттой башташты. Ары жактан кичинекей боз балапан ээрчиткен мекиян чил чыкты. Дыйканбек кыймылдабай канча балапаны бар экен дегендей ичинен санап жатты. Бирок өз ара аябай окшош кичинекей балапандарды так саноого мүмкүн болбосо да, Дыйканбек бир чилдет 30га жакын балапан болсо керек деп баамдады. Аңчылар бири-бирине чилдей күйүмдүү канаттуу болбойт. Эгерде кыл тузакка бир эле чил түшсө, анда аны чыгарып алабыз деп жатышып, башкалар бүт тузакка түшөт. Ошол себептенби бири-бирине күйүмдүү туугандарды эл ичинде чилбоор деп коюшат.
чил тузакка суктугунан түшпөйт. Ал өзү мурда көрбөгөн нерсеге абдан кызыгып, кандай да болбосун аны тумшугу менен чокуп көргүсү келет да, зыяны жоктугуна көзү жетсе ойноп кеткенден кайра тартпайт. Эми Дыйканбектен коркпой, үйүр алыша түшкөн чилдер ал отурган таштын тегерегинде ойной, кызыл тумшук корозу моюндары койгон сулуу мейкияндарды өз тилинде сак болгула дегендей кээсин жыга тээп да жатты. Дыйканбек таштан түшүп аларды байкабаган киши болуп, алдыга басканда баягы балапан ээрчиткени ойду көздөй учуп кетти. Калгандары бөжөңдөй бир топ жерге чейин чуркап барышып, артына кылч чайбай басып келаткан Дыйканбекти ээрчи карап, өздөрүнүн сонун, назик тилинде сайрай беришти. Тоонун ойкыры куштардын сайраганына толуп кетти. Куйругу суруктогон ала сагызган бирде алыстан, бирде жакындан шакылыктап, сактангыла деп тоо ичиндеги жан жаныбарлардын баарына кабар берүүдө. Тоо койнундагы айбанаттардын сакчысы сагызган. Эгерде сагызган катуу шакылдаса, бир коркунуч бар экенин сезген жан жаныбарлар жашынып калууга үлгүрүшөт. Мергенчилер да сагызган жүргөн жерде жолуң болбойт дешет. Дагы жарым саатча баскан Дыйканбектин жүрөгү дикилдеп, ачышкан өкпөсүн басыш үчүн шайыдай жумшак бетегенин үстүнө чалкасынан жата кетти. Көк аба тунуп турган. Мынчалык жагымдуу, мынчалык таза аба менен ал эч качан дем албагандыр. Бир аз эс алгандан кийин жүрөгү жай, бир калыпта кага баштады. Ошол кезде бет маңдайындагы уядай тегерек коктучадан жылуу жыт келди. Курсактары казандай болгон 5-6 уй жуушап жаткан эле. Энелеринин жанында үйлөп койгон чаначтай торпоктору. Бирок ал тегеректеги жакын жерде боз үй жок болчу. Бул чөлкөмдө өздөрүнөн башка бактылуу жан жоктой, мурундары менен тоонун салкын шамалын искеп, арткы буттарын кезегинде серпип, ушул ырахаттын бузгусу келбей мемирешет. Баары тең кысыр уйлар экенин Дыйканбек түшүндү. Ээси жумасына бир гана жолу көзөмөлдөбөсө, алар күндүр-түндүр ушул жайлоодо болсо керек. Ырас, чогуу жүргөн уйлар карышкырга алдырбайт. Дыйканбек болжогон жерге жеткенде күндүн нуру чачырады. Төмөн жагы адам жүрө алгыс карагай чирдүү түнт жашыл кокту. Тегереги ал өзү мурда көрбөгөн не бир дүйүм гүл. Адамдын буту тийбеген бул жер кереметтүү дүйнөнүн өзү болчу. Ал көмкөрөсүнөн жатып, дүйүм гүл, баш алган көк жашаң чөптүн жыпар жытына мас боло, жүрөгү бир калыпта ачык согуп, кыялы алып уча, ааламдагы бирден бир бактылуу адам өзүм деп түшүнүп, ушул 1 минуттук кереметтин кылымга айланышын самай, кала берсе аны ушул калыбынан өзгөртпөй кармап туруу Дыйканбектин өз эркиндеги гана нерседей көрүндү. Күн нуруна жуунган тиктеп отуруп, миңдеген сулуу көз жалгыз гана ага кадалгандай бети албырып, чын уялгандай көзүн жумду. Ошол кооз кереметти жараткан Теңирге бир саам ишенип кетти. Бет маңдайында бир эле секиси жетчүдөй аппак мөңгүлүү тектирчелер жатат. Андагы күн нуруна чагылышкан ак мөңгүнүн тазалыгын, актыгын Дыйканбек эч нерсеге салыштыра албай койду. Буту басып турган гүл жайнаган жумрут тоо ааламдын борбору, ааламдын киндиги сыяктанат. Ушул гүл жайнаган жашыл дүйнөнүн ажайган сулуулугун бир көрүп, анан өмүр сүрүү дегендин рахатын туюп, өзүңдөн кийин да ушундай сонун дүйнө калаарын билип туруп өлсөң эмне арман? Кызыл чаар калкан көпөлөктөр, ошол миң кубулган гүлдүн өзүнө окшогон жашыл, сары, ак, кызыл, не бир түркүн көпөлөктөр толуп кетти. Дыйканбек кайрадан чалкасынан түштү. Сары түктүү жапайы аарылар, баягы кооз көпөлөктөр гүлгө магниттей тартылып, балжыттанган чөптүн түтөк жытын искей, анын кулагына табияттын миң кубулган үнү угулуп, жандуу, кереметтүү табият ырдап, Дыйканбек чалкасынан түшкөн боюнча былк этпей обонду тыңшай берди. Анан алыстан күкүк таңшыды. Жайдын нак ортосунда тили ката эле кандай күкүк дегенсип, Дыйканбек кайрадан кургак, коюу көкчөпкө башын катмакчы болгондо мылтык атылып, күкүк үнү тып басылды да Дыйканбек бияка эмне үчүн келгендигин эстеди. Дароо тура калган ал тоолдой таш кулатмакчы болуп, бирок тегерегинен муштумдай да таш таба албай убараланды. Баягы кордончу айткан долоно өзүнө 10 метрче эле жерде экенин көрдү.
Долонон көздөй басканда чер токойду качырата өрдөп келаткан добуш чыгып, Дыйканбек мурдагы ордуна көмкөрөсүнөн жата калды. Катуу келаткан добуш 50 метрче жетпей токтоду. Ошол маалда күн кичине шашке болуп калган. Шамал жүрбөй айлана тына түштү. Дыйканбекти көздөй келаткан эликтин кураны кыймылдабай, анын ачекей мүйүзүнүн учу көрүнүп турду. Өз боюн жапкан чөптүн арасына сойлоп кеткен Дыйканбек эми бет алдындагы кара аякты колу менен акырын ачып, анан дем да чыгарбай сулк жаткан. Эч ким жоктугуна ишенгендей элик дагы 10 кадам шилтеди да жытаңдып кара тумшугун тике тосту. Чоочун жыт жоктугуна көзү жеткенден кийин чый дегендей бышкырып койду да көкүрөгү менен алга карай 1-2 секиргенде эликтер Дыйканбектен жогорураак дагы 10 кадамча барып токтоду. Ушул абийир болду, деди ал ичинен. Эми кокус жел жүрсө да анын жыты эликтерге жетмек эмес. Эликтер бул дүйнөнүн эрке баласы жалгыз гана өздөрү экенине көздөрү жетип, ушунчалык ишеничтүү, бейкут түр менен туш тарабын маңкая карап, бөйрөктөрү гана азыраак солкулдап, алардын куу мүйүздүү кураны тим эле боеп койгондой кыпкызыл, ал эми ургаачыларынын жүнү мала кызыл болчу. Коюу чөптөн эликтин чаарчыктары көрүнгөн жок. Куу мүйүз курандагы бир бышкырып, өзү алга басты. Бул эликтердин өз тилинде «Силер ордуңардан жылбагыла» дегени болсо керек. Беркилери козголгон да жок. Бирөө көчүгүн мөңгү жакка каратып, маңдайын Дыйканбекке бурду. Алдында чаарчыгы жаткан сыяктанды. Азыр анын жалжылдаган көзү Дыйканбекке даана көрүндү. Мындай сулуу көздү, кооз турпатты ал мурда эч качан көргөн эмес. Жалжылдаган коюу, каралжын көз. Дүйнөгө ушунчалык таза караган сулуу көз. Кызгылт ичке мойну да сулуу. Тизи алдында жаткан чаарчыгын бир нерсе деп жаткансып, каралжын уурту бүлкүлдөй, кезегинде кичинекей токол куйругун шыйпан коет. Дыйканбектин бүткөн бою калчылдап, канчалык өзүн кармоого аракет кылса да, жүрөгү булкуп жатты. Ааламдагы эң сулуу деген аялдын көзү да бул эликтин көзүнө тең келбес деп ойлоп коет. Ааламда жок ыйык, сулуу көз, ааламда жок сулуу турпат. Дыйканбек чөгөлөй калып, бул табияттын өзүндөй таза кайбериндин жалжылдаган көзүнөн өпкүсү келип, сулуу көз аны арбап сыйкырлап жатты. Аялды сулуу дейбиз. Ал эми эликтей көрктүү, эликтин көзүндөй сулуулук табиятта жок чыгар. Булардын туулган жерлери мекендеген чөйрөсү сулуу. Аларда ошол керемет сулуулук жараткан. Бул сулуу жаныбардын элесин карегине сиңирип, бул сыйкырдуу сулуу көз Дыйканбектин каны менен кошо айланып, анын жүрөгүнө барып кадалгансыды. Жалжылдаган сулуу көз арбап, аны өзүнө улам куштар кылып жатты. Бир маалда ар жактан Курандын бакырган үнү чыгып, эликтер ошол замат көздөн кайын болду. Алар туягынын түбүнө адам жаткандыгын, жан алгыч жаткандыгын туйбай кеткендиги жакшы болду. Дыйканбектен башка бирөө болсо муздак коргошун жүрөгүн араламак. Ал туруп барып эликтер тепсеген жерди тапты. Алардын ташты ою баскан темир туягы сары гүлдөрдү кырча басып таштаптыр. Ал жер элик жыттанып турду. Дыйканбек эңкейе калып, эликтин туягы турган жерден кырчылган сары гүлдөрдү үзүп алып, кайрадан чалкасынан түштү. Ошентип ал ааламдын киндиги ушул деп эсептеген жерге кайра жан баштады. Кала берсе өзүн бир бөтөн планетадан келгендей сезип, асма менен жер биригип калган. Күн ысып, ал кайрадан бул кооз, наристе табиятты тыңшай, баягы миң кубулган музыканын үнүн кулагы кайра илип алды. Ааламдагы бирден бир бактылуу киши менмин деди. Чоочун планетадан келгенсиген Дыйканбек магдырап, жүрөгү да бир калыпта ачык, таза согуп, бешенесинен таалайы куюлуп жатты. Боргулдана тердеп, күйүккөн кордончу келгенде Дыйканбек кулачын жазып чалкасынан жаткан. Ой уулум, деги соосуңбу? Сопсоо боюнча жүзү күлмүңдөгөн жигиттин жанына бир аз туруп, ал кайрадан таң калып койду. Жолдо келатып, мен сени бир жериң кокустатып алдыбы деп коркподумбу? Мына тамаша, деги айтчы, эмнеге ок чыгарган жоксуң? Я, жаныңа бир карыш келген эликти атпаганың эмне? Жаш сорпо ичип жыргабайт белек. Азыркы эликтин эти тим эле өрүк эмеспи? Карачы, эртеден бери бекер убара кылдың. Мылтыгымды октобой калыптырмын.
деди калп эле Дыйканбек. Элик жаныма келгенде мылтыкты октойм деп качырып жибердим. Капа болбоңуз, аксакал. Буйрбаган ашка мурун канайт деген ошол. Кордончу Дыйканбектин жообуна канчалык ишенгенин ким билет? Экөө унчугушпай ошол гүл жыттанган чөбү адамдын кекиртегинен чыккан токол жон менен өйдө жүрүп отурушту. Алыстан элик бакыра баштады. Мына күн чоң шашке болуптур. Эликтер түнт бадалга кирип кетишпедиби? Эми аларга жалынсаң да чыгышпайт. Жол болбой калды. Кетелик үйгө. Кордончу менен Дыйканбек токтогон бийик адырдан ары мелтириген көк жайык жаткан. Ошол карагайлуу жашыл жайлоонун алкым жагында 2-3 үйүр жылкы жүргөн болчу. Андан бери карагайлуу ай дөштө боз үйлөр көрүнүп турду. Жылкычылардын айылы деп ойлоду Дыйканбек. Аксакал, сиз үйгө бара бериңиз. Мен кечке жуук барам. Кечиксем издебегиле, деди Дыйканбек. Кордончу жонундагы азыгын Дыйканбекке чечип берип жатып кобурап койду. Жылкычылардын айылына баргың келсе, үйдөн ат минип чыксаң деле болот. Кордондон өйдө түз эле жылкычыларга кеткен жол бар. Эгерде жылкычыларга барсаң, карагайлуу токойдун ичине кирбе. Көбүнчө кыр бойлоп жүр. Токойдо аюу бар. Аюуга адамга өзү кабылбайт. Жапайы камандан сак бол, уулум. Камандай өжөр айбан болбойт. Биякта жапайы каман көп. Дыйканбек кордончу айткандай кырды бойлой жүрүп отурду. Качан коктуга жетип, төмөн түшө баштаганда аябай кыйналды. Эки тизеси уюп, тик түшүү азап болду. Ал кызыл асканын капталындагы тектирчеге отуруп, мылтыгын жанына койду да жонундагы азыгын алды. Күн чак түш болчу. Бирок бутактары тартайган жапалак арчанын көлөкөсү тийип турган жер аябай салкын эле. Суусаган Дыйканбек кол чаначтагы муздак айрандан жуткандан кийин көзү ачыла түштү. Суусуну канган ал чарчаганын эми сезип уйкусу келе баштады. Ошол кезде анын оң жагынан өзүн көздөй кимдир бирөө таш ыргытып жаткансыды. Дыйканбек уюган бутун сунуп, эч нерсени элес албай шалдайып, бүткөн бою мемиреп, эс алуунун рахатына батып бараткан. Эми томпойдой таш жакын эле жерге келип түштү. Кордончу келип тамаша кылып жатат деп ойлогон ал таш ыргыткан жактан эч кимди көрө алган жок. Чаначынын оозун байлап жатып кордончу: "Токойдон абайлап жүр, аюу бар дебеди беле? Эми мени тамаша кылып өзү жашынып келсе керек", деди ичинен. Кордончуга сыр алдыргысы келбей кайра үргүлөдү. Ошол маалда бош ыргытылган таш дагы Дыйканбекке 10 кадамча жетпей топтей түштү да төмөн кулап кетти. Таш ыргытылган жакты жалт караган Дыйканбек өз көргөнүнө ишенгиси келбей шалдайды. 40 кадам гана ары калың карагаттын түбүндө көчүгү менен отуруп алып, өзүнүн көзүн албай тиктеп турган күрөң аюуну көрдү. Бирок анын отурушу бекем сыяктанды. Эмне кылар экен дегенсип аюу да андан көзүн алган жок. Кулап кетпейин дегенсип ал колу менен карагаттын түбүнөн тутамдап алыптыр. Дыйканбек анын жакын жерде үңкүрүү, мамалагы бар экенин түшүндү. Аюунун көз карашында: "Сен мага тийбе, мен сага тийбейин. Сени биринчи көрсөм да катылган жокмун. А сени көздөй таш ыргыткан себебим жөн гана эскерткеним. Кел, баатыр, жайынча ажырашалык. Менин жаман ниетим жок, кеткин", дегенсип Дыйканбектен көзүн албайт. Дыйканбек тизеси калчылдап, адегенде эси чыгып кетсе да, аюу эч качан адамга өзү катылбайт, коркпо, деп. Анан ал ордунан турду да аюуну көрмөксөнгө салып, мылтыгын оозун ылдый карата асынды. Аюу да аны кыймылдабай карап турган. Дыйканбек артына акырын кайрылды да: "Мынакей, мылтыктын оозун атайын ылдый каратып алдым. Сага зыян кылбайм. Кош", дегендей аюуга кол жаңсады. Ал жигиттин оюн түшүнгөндөй оң колундагы муштумдай ташты жерди көздөй бош ыргытып койду да, бирок ордунан козголбой